Атым Кимсанова Алтынай. Былтыр күзүндө иним WhatsAppтан жөнөтөт, өзү Москвада, ал бир тууган иним бала чакасы менен. Анан ушул кооперативге барып көрчү, чындап эле ушундай бекен деп, ошол былтыр уккам. Анан биз келип маалымат алып кеткенбиз, бирок биринчисинде аябай түшүнбөй эле, жөн эле кетип калганбыз. Кийин анан 5 ай ойлонуп, анан келип туруп, анан катталганбыз да. 2 800 000 сомдук контракт түзгөнбүз. Очередибиз 5 айда келди. Мартта катталдык, август, июлдун 24-үндө биздин куратор чалып туруп: «Эжеке, сүйүнчү, очередиңиз келди, үй издей бериңиз», — дегенинен, ушу бир айдын ичинде үй издеп калыңыз деп чалган. Ошондон бери үй издеп, мына, буюрса, үйлүү болуп, Көк Жар микрорайонунан эки комнаталуу, өзүбүз каалаган райондон, каалаган этаждан жакшынакай үй алып отурабыз. Канча суммага алдыңыз? Азыр ай сайын канча төлөйсүз? 2 800 000дик контракт болчу, ар сайын 19 500дөн төлөйбүз. Өзүбүз таптык. Келечек кооперативи да сунуштап берип атты, анан биз өзүбүз таптык. Үй мага оформить этилди. Ошол иниме алып берип аткан кезибиз, иним Москвада болгон үчүн, ошол менин бир тууган эжеси болгон үчүн, мага оформить этилип, биз иниме алып берип жатабыз. Келечек фирмасына терең ыраазычылык билдирем. Бул фирма действительно ишеничтүү экен. Биз деле башта элдер сыяктуу эле ишенбей, ойлонуп отуруп, таразалап отуруп, жалганбы, жалган эмеспи деп отуруп, анан араң 5 айда жазылганбыз. Ишеничибизди актады. Келечекке ыраазычылык билдирем, командасына, ошо Келечектин генеральный директоруне. Ушундай карапайым адамдарга дают возможность купить квартиру, үйлүү болгонго жардам бергендерине аябай ыраазычылык билдирем.